Ассалому алейкум, туугандар! Бул жерге монолит куябыз, ошого даярдык. Азыр каркасын токуп бүттүк, азыр кыска нуска айтып түшүндүрөм. Так, бул зал боло турган жер, узун туурасы 4,80, туурасы узуну 6,80. Бир катар арматура токулду квадрат болуп. Анан мен дополнительный ригель токуйм 10го 10 кылыпчы. Эмнеге себеп дегенде, бул узун узун болуп атат да, ошого бул жерге и тиги жерге, эки жерге. Бул эме фундаменттен 1,5 метр алып качып, бул жака, бул кырдан. Андан кийин дополнительный 12-лик российский арматура. Бул российский арматура бул эменин ичинен өтүп кетиш керек. Монда көрүп атасыздар да, что соединение болупчу. Муну кийин үстүнө токпай, экөө бири бирине соединение болуш керек. Бул үйдүн фундаментин бир ай мурун куйганбыз. Анан кийин подвалды бүттүк, эми азыр үстүн куюп атабыз. Так, бийиктиги 20 болот. Себеп дегенде, кийин эки катар кирпич урулат, ошондо фундамент менен тең болуш керек. Кээ бирлер 15 дейт, 15ке эчим чыкпай калат, минимум 17 болуш керек. Жок дегенде 12-лик арматура, болбосо 14-түк салыш керек. Бирок арматура дагы кымбат болуп атат, ошо 12 жакшына эле болуп калат. Дополнительный обязательно коюш керек. Ценасына келсек, канчадан куясыңар десеңер, 2000 сомдон куябыз квадрат метрин. Бетономешалка, опалубка, стойка, араба полный бизден. Силер только стройматериал аласыздар и тамак аш бересиздер. Тамак аш бергенге убакыт же желание жок болсо, акчасын берип кое бересиздер, өзүбүз сатып алып жей беребиз. Бул жери подвал болот, ошого эшигин бийигирээк кылып көтөрөбүз. Бүткөндө дагы бир видео болот бул. Ушу, туугандар, биздин иш көңүлгө жакшы. Уста керек болсо, звонок кыласыздар. Биринчи звонок кылып туруп, ценаларды тактап алып туруп, Жалал шаары иштеги керегине 1000 сомго которосуздар. Барып көрүп, баалашып, баалашып алганда, ошо 1000 сомду кошуп коесуздар. Анан заказыңыздарды алгандан кийин бир ай, узагы менен 1,5 айда ишиңиздерди баштайбыз. Себеп дегенде, бизде очередь. Куюп кетип атканда бул таштарды алып кетебиз, чтобы жерге жатып калбаш үчүн ар жерге ушундай таштарды коюп кеткенбиз. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, оор болсо беребиз.